Ассаламу алейкум, туугандар! Toyota Camry, 2019-жылкы, комплектация комфорт. Выкупка өткөрүп берем дейт. Машинанын сырты жакшы, базада ДТП вообще жок экен. Силерге азыр вин кодун дагы көрсөтүп кетем. Вин кодун скрин кылып текшерип аласыңар. Машинанын ичи дагы негизи таза таза, жакшы каралыптыр машина. Условиялары, туугандар, машина 35 айга чыккан экен, 10 ай төлөнүп калды дейт. Первоначальный взнос 800 берип, дагы торг менен экен. Первоначальный взнос 800 и калган 25 айды 91 150дөн төлөп алат экенсиңер. Мына, туугандар, номерлерин ылдыйга калтырып коем, өзүңөр чалып, сүйлөшүп, договорду жакшы кылып, желательно договорду өзүңөргө өткүзүп алсаңар, вообще сонун болот.